Атым Эртай Искаков. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу Нуржигит Кадырбекович, урматтуу Иман Нуру фракциясы, биздин мамлекеттик кызматкерлерибиз жана бул жака келген ата энелер, жыйындын катышуучулары. Кыскача бир суроо берип алайын биринчи, андан кийин суроолорумду жана сунуштарымды берейин. Азизбек Маматович жана Нурдөөлөт Садыбекович, азыр эле айтып кеттиңиз, горячая линия бар дейт. Ошонун номерин 24 саат иштейби, ал многоканальныйбы? Бир суроо сизге. Москвада посольстводо кыргыздарга жардам берген канча кызматкер иштейт, санын айтып коесузбу? Анан мен сөзүмдү улантайын. Рахмат, сурооңуз жакшы суроо. 24 саат бою иштейт. Андан тышкары 6га чейин да биздин министрликке караштуу центр трудоустройства граждан деген бар, ошол жакта дагы отурушат кызматкерлер, 6га чейин дагы непосредственно отурушат. Бул 24 саат боюнча да иштейт өзүнчө, 1899. Мындан башка дагы бизде WhatsApp номурубуз да бар. Жанагы Мигрант kg деп сиз да айтып кеттиңиз, Мигрант kg азыркы убакта иштейт, бирок сиз айтып аткан жана тревожный кнопка тилекке каршы жок экен. Сиздер баягы убагында бергенбиз деп атпайсыздарбы, но эгерде эме болсо, карап, кайра жандандырганга аракет кылалы анда. Экинчи сурообуз, Азизбек Маматович. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Бүгүнкү күндө биздин Россия Федерациясындагы элчилигинин консулдук бөлүмүндө 19 кызматкер иштейт, анын ичинде үч юрист иштейт. Андан тышкары Екатеринбург шаарындагы башкы консулдугунда алты адам иштейт, Новосибирск шаарындагы башкы консулдугунда беш адам иштейт. Андан тышкары биздин элчиликтин кеңселери бар, бул Сургут шаарында, Красноярск шаарында, Иркутск шаарында, Владивосток шаарында, Сахалин шаарында, Якутск шаарларында. Бул кеңселерде экиден адам иштейт. Андан тышкары дагы белгилеп коеюн дедим эле, урматтуу депутаттар, урматтуу катышуучулар, биздин элчиликте элчиликтин байланыш телефондорунан тышкары ыкчам телефон иштейт, горячая линия. Андан тышкары, эгерде ал элчилик жооп бербеген болсо, биздин Тышкы иштер министрлигинин консулдук кызмат департаментинде да горячая линия бар, ыкчам түрдө жооп беребиз. Эгерде фактылар болсо, ошол кайсыл убакта, качан элчиликке кайрылганда жарандар жооп ала албай же кандайдыр бир телефон көтөрбөгөн болсо, бизге ал фактыларды берсеңиздер, биз кызматтык иликтөө жүргүзүп, жооп бергенге даярбыз. Демек, сиз айткандай, 19 киши Москвада жана дагы төрт беш шаарда экиден адам иштейт экен, баш аягы 30 киши. Эми алып көрсөк, Кыргызстанга акча салган, Кыргызстанды баккан, биздин Кыргызстандын ВВПсынан көбүрөөк акча алып келген бул биздин мигранттарыбыз, 1 100 000 кыргыз Москвада. Эми ошол 1 100 000 кыргызды канча биздин мамлекеттик кызматкерлер көмөктөшөт, жардамдашат? Мындайча айтканда, биздин жети областтын сегизинчи областы болуп атат, балким сегизинчи область эмес, балким үчүнчү, төртүнчү. Талас, Ысык Көл, Нарындан да чоң болуп атпайбы населениясы, туурабы? Эми ошол жактан үч юрист деп атасыз. Ошо үч юристиңиз азыр мына биздин Россияда камакта жаткан 900дөн ашуун жараныбыздын ар бирөөнө бир күндөн кыдырып чыкса эле, үч юрист күнүнө бирден эле ар бирөөнө бир эле жолу барганга мүмкүнчүлүк жетет экен да. Бирок ал чоң да Россиячы. Эми ошол 1 миллион кыргызга 19 адам жетишеби, суроо. Мына азыр биздин биякта губернатор бар, ар бир губернатордун ичинде канча деген кызматкерлери бар, юристтери бар, ар бир райондо акимдер бар, айыл өкмөттөр бар, туурабы? Канча деген кызматкерлер бизге жардам беришет бул жактачы, Кыргызстанда. Ошол килейген, бизди, Кыргызстанды баккан жарандарыбызга, менимче, сунуш: атайлап бир чоң отдел, балким президенттин астындабы, ачып, ошол жака коюп берсеңиздер. Мына горячий линия деп атасыздар, аны эч ким билбейт экен, тилекке каршы. Жана ошол горячий линияны ошол 1 миллион кыргызга балким 10 адамбы, 20 адамбы атайын отургузуп туруп, 24 саат бою түзмө түз байланышып. Мына МВДнын замминистри отурат, сиз айтып атасыз, бизге арыз түшсө деп. Бирок арыз түшүш үчүн арыз барыш керек да ошол адам, туурабы? Аны камап кетсе, кантип байланышат? Мына мен биздин бир инилерибиз, кыргыз жараны, Мухаммад деген аты, 20 майдын ортосунда кармалды, майдын башында кармалды. 10 күн связьга чыккан жок ата энеси менен. Ата энеси биякта, энеси уже жүрөгү токтоп, ыйлай берип, уже өлүп калайын деди. Эч ким билбейт каякта экенин, өлүппү же тирикпи депчи. Азыр мына отурат тигил жакта. Эми ошол байланышты 10 күндөн кийин, араң 10 күндөн кийин ага телефон беришти. А сиз айтып атасыз, кызматтык иликтөө жүрүп, аны эме, эгер кайсы кызматкер аны 24 сааттын ичинде байланыштырбай койсо, жооп берет деп. Аны жоопко ким тартат? Биздин Кыргызстанда турган МВД кызматкерлери, мисалы үчүн, мыйзам бузса, алар даже кызмат менен эч кандай неме тартпай кетиши мүмкүн. А Россияны айтпай эле коелу да. Тем более ал жака биз эч кандай рычаг давления не имеем, туурабы? Эчтеке кыла албайбыз да. Ошол жакта жүргөн төрт кызматкериңиз даже кийлигише албайт, жолугуша албайт деп атасыз. Анда эми менин сунушум: атайын горячий линия ачып, ошол жака биздин кызмат жарандарыбыз кандай проблема болбосун, акчасы жокпу, көчөдө калдыбы же камап кетти, эмне болбосун, 24 саат бою чалып байланыша тургандай телефон номери бир, WhatsApp номер, өзүнүн фотосун жөнөтүп, геолокациясын жөнөтүп же бирдемке жазып, фактыларын, фото видеосун жөнөткөнгө, ал дагы 24 саат бою иштеш керек. Жана ошондой эле үч юрист эмес, балким, ал жака 30 же балким 300 деп эле коеюн, жок дегенде 30, 50 юрист атайын коюп бериңиздер. Ошол биздин жарандар камалып жаткандар 900 болсо, дагы майда чүйдө мыйзам бузуулар менен же административный правонарушение менен дагы бир кыйынчылыкты тарткан, балким, бир 900, балким, 9000 жаран болушу мүмкүн, туурабы? Ошон үчүн мына келеген биздин областта канча мамлекеттик кызматкерлер болсо, ошончолук эмес, бирок ошого жакыныраак кылып, ошолордун көйгөйүн чече тургандай бир центр ачып бериңиздер, балким, президенттин астындабы. Туура, Азизбек Маматович, айтып атасыз, биз идеальный эмеспиз, жумуштары көп болуп калышы мүмкүн деп. Бирок чын чынына келгенде, Москвадагы биздин посольство иштебейт, өтө начар иштейт. Анан сунушум бул жактан дагы МВДга суроо сизге. Кыргызстандан чыгып аткан жарандарыбыз көп эле учурда билетти алып, ошол эмеге, аэропортко баргандан кийин же жүктөлүп алып, границага жеткенден кийин, ал жанакындай Кыргызстандан чыкпасын деген бир чектөө киргизилип калат экен да. Ошол нерсени жарандар онлайн аркылуубу же бир кыскача запрос кылып, онлайн барып келип отурбай, ушундай маалымат алса болобу? Анан кээ бирөө алиментин төлөгөндөр бар экен, кээ бирөө штраф төлөбөгөндө, кээ бирөө бир 3000 сом, 2000 сомдук үчүн жарандарды чектөө коюп коет экен. Ал ошол жака баргандан кийин по факту билип атат, артка кайрылат экен да. Сурооңузга рахмат. Биздики Ички иштер министрлиги чектөө койгону биз только кылмыш иши боюнча коебуз жана алимент боюнча, карыздар боюнча биз койбойбуз аны. Штрафтар боюнча бар экен. Штрафтар боюнча сот аткаруучулар коет, биз койбойбуз аларды. Биз только кылмыш иши боюнча коебуз. Погранслужбага суроо берсеңер аны. Биз только кылмыш иши боюнча, кылмышкер издөөдө жүрсө или башка кылмышка шектүү болсо, ушуну только коебуз. Анда ким жооп бере алат? Чет мамлекетке чыгып атканда жарандар ушундай чектөө бар жогун кантип биле алат? Мен, уруксат берсеңиздер, Алмаз Абылбаев, жарандарды чет мамлекетке жумушка орноштуруу борборунун директорунун орун басары. Чет мамлекетке чыгуу кирүү боюнча Россия Федерацияга кара тизме боюнча Мигрант Чекит KGде онлайн түрүндө текшергенге мүмкүнчүлүгү бар. Бул маалыматты биз Россиянын, биздин өнөктөштөрдөн чек ара кызматы аркылуу алабыз. Бирок маалымат бир айдан кийин келет да. Мисалы үчүн, кара тизмеге бул айда кирген болсо, эмки айда россиялык өнөктөштөр бизге берет. Мисалы үчүн, июнда кирген болсо, июлдун 26сында бизге ал тизме түшөт колубузга. Ошол тизмени автоматтуу түрдө биздин Мигрант Чекит KG сайтына киргизебиз. Ошол жерден онлайн бекер биздин жарандар текшергенге мүмкүнчүлүгү бар. Бул функционал иштейт. Эгерде ишенбей, физикалык жактан текшертем десе, Токтогул көчөсү 237, Бишкек шаарында биздин дарегибиз жайгашкан. Ош шаарында Ленин көчөсү 211де биздин борборду бар. Ошол жерге барып, өз алдынча дагы барып, түзмө түз текшерткенге мүмкүнчүлүк бар. Сот аткаруучулар боюнча, сот аткаруучулар штрафтын негизинде, алименттин негизинде чектөө коюп коет экен. Мен кошумчалап коеюнбу, мүмкүн болсо. Расмий түрдө онлайн маалымат алуу мүмкүн эмес. Бул өтө чоң көйгөй болуп жатат. Буну бир гана чек ара кызматынан, МИД билесиздер, ошол жерге расмий түрдө барып арыз жазгандан кийин, эгер эртерээк берип калса жакшы, эртерээк бербесе, 14 күндүн аралыгында маалымат берилет. Бул абдан чоң тоскоолдук болуп атат. Азыр бизге дагы абдан көп кишилер кайрылып жатат. Тилекке каршы, сунушубузду бере элекпиз, анткени үчүн изилдөөлөр болуп атат. Анткени үчүн бул баягы персоналдык маалыматтардын камтыган жагынан көйгөй бар экен. Бирок ошого карабастан, чынында чыгып аткан элдер, жада калса мамлекеттик кызматкерлер өзүлөрү. Командировкага чыгып атканда 1 сом налог төлөнбөй калыптыр деген жүйө менен рейсинен алынып калган учур факты менен бизге кайрылган иш болду да. Ошон үчүн бул чынында чоң көйгөй онлайн. Бирок азыркы учурда маалымат иретинде айтып коеюн, андай платформа же болбосо маалымат берүүчү система жок. Азыр, получается, единый база жок экен да, кимге флажок коюлган, кимге чектөө киргизилген? База бар, бирок ал ачык жарандарга, баарыбызга мындай жеткиликтүү эмес. Буну ошо расмий түрдө барып, кат жолдоп, андан кийин расмий жооп алыш керек экен. Рахмат. Сөзүмдү улантып кете берейин. Ушул эле нерсе, мына бир горячий линия деп атасыздар, бирок ал толук кандуу иштей турган, жарандарга баардык жактан жардам бере турган нерсени Москвага эле эмес, балким Турцияга дагы ачуу керек. Жана бул жакта Жогорку Кеңештин депутаттарына, силерге да сунуш: Кыргыз Республикасына дагы ушундай бир Америкадагыдай, мына жакында эле Өзбекстанда ушундай ачылыптыр, 911 деген линия сыяктуу бир номер менен баардык проблемасын чечсе, алар болсо ал жактан тиешелүү службаларга жооп берсе, жарандарга абдан жеңил болмок, өзүнүн укук жагынан дагы жана өзүнүн маселесин чечкенге дагы. Рахмат.